Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim. Негізінде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып отқан, Алла Таала қиямат күні 3 түр адаммен сөйлеспейді. Ана юзаккихим, Алла күнөөдөн тазалабайт екен. Мысалы, қиямат болғанда, мысалы, өте оор жер, қияматтың махшар майданы өте оор. Адамзат бізге ақылға сала тұрған болсақ, ошол қиямат күні адамдар махшар майдан турушу өте чоң маселе да. Дағы бір жерде келеткен, ал күн, ушундай күн адамдар шерменде боло турган күн. Дағы бір жерсесі мұсылмандардың даражасы көтеріле турган күн. Ал күнде бір күні 50.000 жыл болады. Дағы жерде 1000 жыл болады дейді. Мына ошол күні Алла Таала субханалла негізінде Алла Тааланын райымы түшкөн адамдар бактылуу болот. Сүйлөшпөйт деген сөз райым кылбайт деген сөз болот. Алланын сүйлөшүп коюшу же болсо атын атап коюшу, бейишке мындай айтканда гир деген сөздү угуу, бул Алланын райымы болот. Мына ошол күнү субханалла Аллата райым кылбай турган, анан дагы бир нерсеси күнөөсү кечирилбейт экен да. Балким бул жерде дагы бир нерсе айтышы мүмкүн, тообосу да кабыл болбой калат деши мүмкүн. Анткени кыяматта тооба өтпөйт да туурабы? Бул дүйнөдө тооба өтөт. Алдындардын ортосунда талаш бар. Бир адам гаргара болуп баратып, ушул жерден жан чыгып бараткан мезгилде, о Алла кечир деген нерсе өтөбү десе, айтат экен субханалла, кээ бир айтат экен, өтөт дейт экен, көпчүлүк өтпөйт дейт экен. Эмне үчүн десе субханалла, ал мезгилде керек болсо Фираун дагы суунун ичине басырылып бараткан көрүп туруп, өзүнүн кудай эмесин, о Алла, ла илаха иллаллах, Муса расулуллах деп айтса деле, нерсе өтпөй калды деп ушуга эме кылышат. Айтайын деген нерсем, адамдын субхан күнөөсү бул дүйнөдө кечирилбесе өтө оор экен да. Эми ошол кыямат күнү Алла Таала райым кылып, күнөөдөн тазалап салган адамдар кандай бактылуу турабы? Бирок талататун үчөө ал күнү субхана Алла Таала райым кылбайт экен, анан субхан эмне кылбайт экен? Күнөөдөн тазалабайт экен. Силер мени угуп атасыңарбы, я? Эми жөн эмес экен, аларга субханадан ушундай жан кейиткен эмне бар экен? Азап бар экен. Кала Абу Муавия ва ла янзуру илайхим. Эми субхан Муавия айткан, аларды карабайт деп айткан экен да. Ошол уккам деди. Ва лахум адабун алим шайхун. Аларга азап, катуу азап болот экен. Ошолордун биринчиси шайхун дейт, улуу адам дейт. Занин, зынакор, аксакал экен. Тамбил Гофилинде дагы Мунабихат Хаджар Аскалани дагы ушул нерсени айтат да. Тамбил Гофилинде ушун деп келет экен. Зынакор шайх аксакал дейт. Бул дүйнөнүн эң жаман адамы деп айткан экен. Интернет дагы деле болсо, мисалы чал болуп турса деле, жаш кезген болгондо теткин минте коймокмун деген сөздөрдү айткан чалдар аябай көп, аксакалдар, шайхтар көп. Улуу адамдар, аксакалдар аз көп дагы делечи. Аларды көрүп, мындай өтө коркосуң да. Качан бул дүйнөдө ошондой шайхтар, аксакалдар көбөйүп кетсе зынакар, бул дүйнө жок болуп кетиши мүмкүн экен, коркунучта экен. Анткени эмне экен? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам улуулардын тажрыйбасын алууну бизге буйруган болчу. Бирок эми ал акмак болсо, дагы деле занин болсо, мындай зынакорлор болуп аткан болсо, анда алардан кантип биз жакшылык алабыз турабы? Бул жагы дагы бар. Эми эмеде болсо, Мунабихатта Хаджар Аскалани айтат, жаш кишинин дейт, жаш баланын дейт, зына кылган жаман дейт. Бирок шайхтын дейт да, улуу аксакал адамдын дейт, зына кылган андан жаман дейт. Карасаңдар. Эми эркек кишинин зына кылганы жаман дейт, бирок аялдын зына кылганы дейт, бул апаат, жок болуу деп айткан. Мына айтайын деген нерсе эмне экен? Ушул кыямат күнү Алла Таала ошол чал болуп дагы, шайх аксакал болуп туруп дагы тооба кылбастан дагы деле зынага берилип жүргөн болсо, эми кыямат күнү Алла Таала аны менен сүйлөшпөйт, райым кылбайт, эмне экен? Жаны күнөөсүн кечирбейт. Ошондой андай азабын алим, аны үчүн чоң бир азап даярдап койгон. Негизи Алла Таала ла тақраба зина, зынага мындай жолобогула, зынаны кылбагыла деп айткан эмес, жолобогула деген, ошого жакын боло турган нерсени да. Карасаң, демек эмне экен? Бул жагы өтө оор экен.
Экинчиси ошондон ва маликун каддабун. Ушундай падыша дейт, жалганчы дейт. Кандай десе, элдерге убада берет. О, мындай кылам, тигиндей кылам дейт дагы, эмне адамдарды алдайт экен, жалганчылыкка айткан. Падышаларга биз эмне кылышыбыз керек десе, алдын айтат, биз аларга бир дуа кылышыбыз. Мисалы президентке биз дуа кылышыбыз керек. Биз дуа кылбасак болбойт. Биздин милдетибиз мына бу ыймандуу адамдар биз дуа кылышыбыз керек. Эгерде дуа кылбасак, биз Алла Тааланы субханалла жердеги мөөр деп коебуз го. Буйрукту аткарат, Алланын өкүмүн аткардырат адамдарга, шариаттын өкүмүн аткардырат. Биз буларга дуа кылышыбыз керек. Эгерде булар жолдон тайып кете турган болсо, бул дүйнөдө бузулат, и ахиретте бузулат. Ушундай. Ошол себептен ар бир эле эмеге, эл башчысына биз дуа кылышыбыз важип болот, милдеттүү болот. Ар бир дуаңарды кошкула, я Алла, ушу биздин башчыбызга иман бер, я Алла. Динге каршы бир башка маселе чыгарып ийбесин, я Алла. Эртең ахирет күнү шерменде болуп калбасын, бул дүйнөдө шерменде болуп калбасын. Золобосу бийик болсун деп дуа кылышыбыз бизге милдет болуп эсептелет. Түшүнүп аласызбы? Жөн эле дуа эмес. Анткени кыямат күнү эгерде ушундай нерсени айтып туруп аткарбаса, Алла Таала өтө бир адамдай өтө чоң бир азап эмнекен болуп калыш коркунуч бар экен. Үчүнчүсү ва алин ва аилун мустакаббир. Мындай жөн эмес, кыргызда сөз бар, кедейдин кербезинен сакта дейт, Ушундай сөз уктуңар беле? Силер укпасаңар мүмкүн азыр. Жаштар мындай көпчүлүктөр мен айтып аткан сөздүн кээ бирөөнү түшүнбөй деле калдылар азырчы. Анткени таза кыргызча сүйлөп баштагандарчы кээ бирөөлөр түшүнбөй деле калат. Кытайлык кыргыздар таза кыргызча сүйлөсө, я деп туруп атпайбызбы? Ошондой эле болуп атат да азырчы. Бул нөөсү кедейдин кербезинен сакта дегени колунда кокон тыйын жок. Баягы мындай айтканда айдаганын 5 эшки ышкырыгын таштырат дейт. Бул нерсени баарыңар билесиңер. Эми карагыла. Байдын текебер болгону жаман дейт да. Мына би хатта. Бирок кедейдин текебер болгону дейт. Мындан жаман дейт. Демек, карасаң кээ бирде колунда жок. Бир нерсе, ошол байлыгы менен тигинтип атат да. Байлыгыңа батегин бар. Эмне? Сен деле бар бекен. Деп эчтеке деле кылбайт да. Бирок эмне бул жердеги текеберлиги бар да, мындай айтканда бул бай, муну укпайм мен. Мен колумда жок деп эме кылган атасыңар, кордогон атасыңар дегендей бул жерде сезими бар да. Эң жаман нерсе ушул экен, субханалла. Көп адамдар мен ушуну көрөм кээ бирдечи. Нерсе мындай кызырынып турат да. Машина жакшы машина өтүп баратсаң делечи, мындай как будто субханалла взятка менен алып алгандай жаман көрүп турат да. Сен карашы мындай башка нерсеси бар да, мындайчы. Мындай бир жолдон өтөйүн деп атсаңчы, мындай эмне экен? Магалатта мындай айткан, сүзүп, баягы мындай арга жок өткөзбөйм мен сен депчи. Колтогон машина жол өткөзөт, макул өтө бер депчи. Тиги өткөзбөйт. Эмне үчүн эле сол текебел бар. Мен эмне буга баш ийип берем мен эмне. Уже машинең ушундай болсо өткөзө коёмбу дегендер бар го. Бу текеберлик, субханалла. Пайгамбарыбыз бекер айтпаса керек да, негизи бу текеберлик чын-чынына келгендечи бул бир эле макулуктан алынган амал. Кайсы эле ал? Шайтан алган, иблистен алынган, субханалла. Алла аны кечириш үчүн мындай бир повод жаратып, Муса алейхиссалам менен жолуктуруп койгон да. Муса алейхиссаламдан айтат, шайтан айткан, Аллага айт, сен каламуллах, сен Алла менен сүтү сүйлөш, эч ким ортодо Жабриил да жок. Экөөсүңөр чоң айтчы, мени кечирсин. Эмара Алла айтып аткан да, билип да айтат да. Айт деп бар кайра бар деп, неге адам атанын кабырына барып туруп, эмне сажда кылсын деди. Тазим кылсын. Сыйынсын эмес, ал субханалла деген сөз чыкпайт бир жердечи. Ойлоп кетпейли, анан ширк болуп кетпейби бияга депчи. Алла өзү буйруп атат ушундай. Жок, андай эмес. Бул ошого болгон сыноо болчу, иблиске болгон сыноо. Эмне болду? Айтып аткан, сен Алла ушундай деп атса, апей деди, бул топуракка дейт. Бул топуракка мен тирүү кезинде сажда кылам эмесмин дейт. Эми азыр кылмак белем деди. Көрдүңбү? Алла айтып аткан, болду дейт. Эми кыямат күнгө чейин мага ортомчу салып келбесин деди. Болду. Эми бул дүйнөдө текебер адам кыямат күнү кайсы кимди ортомчуга салат? Кимди ортомчуга салат? Байлыгы менен текеберленбей эле кой. Жөнөкөйлүкчү, бир нерсе айтайынбы? Текеберликке караганда жөнөкөйлүк адамга 1000 миллиард эсе жакшылык көбүрөөк алып келет. Миллиард эсе. Мына кополдукка караганда жумшактык 100 миллиард эсе жакшылык көбүрөөк алып келет. Унутпаш керек. Анткени пайгамбар жумшак болгон, анан жөнөкөй болгон.
Карасаң эки нерсе болгон. Шайтан текебер болду, эмне болду анан? Копол болду. Субханалла. Ошонун себебинен кыямат күнү Алланын алдында азапта калды. Дагы бир нерсе бар, Абу Бакырдан келген. Эгер дейт күнөө кызыгуудан болсо, ал кечирилет дейт. Кызыгуу бар, адам кызыгып кетет. Мында бир чыдабай кетишиң мүмкүн да, бир нерсе мындай тырмалап ийишиң мүмкүн. Субханалла, ачып көрбөйүнчү депчи. Адам баарында бар бул ооручу. Биз бир нерсе кызыгып кетебиз дайымачы. Колтойгон ажы болсоң 5 жолу ажы калып кетсең, алым болсоң да бир нерсени мынтип көбөлдөп карап ийишиң мүмкүн да. Анткени кызыгуу бар да, бул балким может быть деген нерсечи. Эмне болду, ал кечирилет дейт. Эмне үчүн эсе Адам атанын күнөөсү кызыгуудан болду да. Ал мындай айтканда ал деметкен эмес. Эмне болду экен, берчи жеп көрөйүн деп жебейт да. Эми эгерде күнөө текеберлик менен болгон болсо кечирилбейт. Анткени шайтан текеберлик менен субхан тозоктон бейиштен кубаланды. Мына ошондой. Мына 3 түрлүү адам Алланын алдында кыямат күнү субханалла эч бир жакшылык көрбөй калат экен туугандар. Дагы бирөөнү кошуп койгон экен. Дагы бир качан дейт, мал дүйнө бир адам мал дүйнө алуу үчүн башчыга келип дейт, келишим кылып бир адамга мал дүйнө берген учурда келишимди аткарбай бузган адам дагы кыямат күнү субханалла эмне экен? Кыямат Аллахта сүйлөшпөйт экен. Келишим кылдың, договор кылдың. Договор кылдың дагы эмне кылып атасың? Так ортосуна баягы жеткен мезгилде жок деп кайра бузуп атасың. Же бирөө менен келишиммен бир нерсе алдың, кайтарбай атасың. Же бир келишимди иштешебиз дедиң, эмне алдың? Жок деп токтоттуң. Алланын субханалла деген каары төгүлөт. Мусулман менен мамиле кылганда, убада кылганда, шерттешкенде, шерик болуп иштешип аткан мезгилде, акча маселесинде болсун, мейли, дүйнө маселесинде болсун, эмне экен? Муну аткарышы милдеттүү түрдө болуп эсептелет экен. Мына төртүнчүсү муну көп сүйлөп койсом болот. Бирок айтайын деген нерсем ушул, мына ушу 3 түрлүү адамга Алла таала көңүл бурайт экен. Бул деле бекер чыккан жок болуш керек. Абалким арабызда ушул кишилер бар. Абалким субхана ушу жан дүйнөбүздө ушул нерсе бар. Ушуну кетирели иншалла, оңдололу. Бул дүйнөбүз оңолуш үчүн да туурабы? Молдолорчу бул мындай айтканда кандай десем, живой энциклопедияда бул мындай айтып кете берет. Мындай угуп аткан адам айтып аткан адамга жакшыраак түшүнөт. Мага караганда силер жакшы түшүнүп атасыңар азыр. Мен алып түшүнбөй калган нерсени дагы мындан да жакшыраак түшүндүңөр субханалла. Эми ушул нерсени башкага айта турган болсоңорчу, ал андан да жакшыраак түшүнүп калат да адначы. Ошон аманат иншалла баарыбыз оңолгон аракет кылалы. Аракет кылабызбы? Анда машалла. Субханак хамди. Машалла анда астагфирулла ва атубу илейх. Хайыр эми. Бизден кечирип коесуздар, жакшы барыңыздар. Үйлөрүңүздөргө бардыңыздар. Ошко жол болсо атылып бир дуа кылып. Аллахумма салли ва саллим барик алейх. Алла бар мусафирларга жолдарын бейкатар кылып, Алла өзү колдосын.